Ассалому алейкум, биздин Муз ТВ YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн Учкун мал базарын тартып көргөзүүнү сиздер менен чогуу көрөлү. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Бүгүн 23 июнь 2019 жыл. Келгенде эле бул жерде бир мындай чум кара түстөгү мына атка сиздерге тартып көргөзөлү. Бул жашы боюнча бышты экен, мунун тишин уже бузуптур. Аябай чум кара түстөгү ат экен. Азыр баасын билип, сурап айтып беребиз. Өзү негизи бышты экен. Мынакей, достор, бул аттын баасы, быштынын баасы 60 000 сом, кеми бар дейт. Колго тийиши 57 000 сом экен. Азыр номерлерин алып бергенге аракет кылалы. Турмуш качан кетесиң? Азыр кетем, кете берем. Топ. Номериңди айтып койчу. 0700 менен. 0700 менен. 47 47 69 79. 47 69 79 номерине кайрылат экенсиздер, туугандар. Мына бышты, баасы 60 000 сом. Бүгүнкү базарга аттар кыйла эле көп эле кириптир, чоң аттар дагы бар экен. Азыр аттардын бааларын чекеден тартып көргөзөбүз, туугандар. Мынакей, достор, мына тор атты тартып көргөзөлү. Улагы гарантия дейт, азыр жанынан да тартабыз. Мына бул ат. Бул аттын баасын канча десем, бир кыздын калыңы дейт. Азыр бир кыздын калыңы 100 000 сом болот тур, төрт асы экен. Улагы гарантия. Тээкенин аты экен. Азыр номерлерин алып беребиз. Бул капталдан көрүнүшү азыркы төрт асы 100 000 сомдук аттын. Сыны дагы жакшы экен. Мына сиздер көрүп турган ушул келаткан бышт экен. Жалын жалдап коюптур, 80 000 сом дейт. 80 000 сом деп атыптыр, бышт экен. Азыр бастырып текшерип көрүп атат, кандай басат. Бүгүнкү базардагы эң чоң ат ушул ат экен. Азыр бул атты дагы ээсинен сурайбыз. Бул дагы сындуу жакшы ат экен көрүнүшү. Мынакей, бул аттын жашы 9 жашар экен, 5 асый. Улак булагы барбы экен, жокпу? Жок, улакка чабыл элек. Чабыл элекпи? А, Улакка чабыл элек, балам минчиле деп. Үйрөтсө болсо керек, 5 ас. 5 асы дагы улакка чабыл элек экен. Үйүргө дагы коюлган эмес. Үйүргө коюл элек. Өтө неме ат экен. Өздөрү эле минип жүргөн, улакка коюла элек, үйүргө дагы коюла элек. Баасы 130 000 сом экен. Номериңизди айтып койбойсузбу, ака? 775. 0775 менен. 08 03 78. 08 03 78 номерине кайрылат экенсиз. Базардагы азыркы эң чоң ат ушул ат болуп атат. Мына көк ат төрт асы ат экен, 80 000 сом дейт бул аксакал. Мынакей, уже сурап атабы, билбейм. 75 000 сомго бересизби деп сурап атат. Туристтер жүрөт. Ушул атты аябай сынап чаап көрүп атат. Ушул кара атты 55 000 сом деп атат экен. Канча сатасың? Мынакей, мына бул ат баасы 70 000 сом дейт. Жашы 3 асы экен. Эки окшош экен түстөрү. Наркы ат 100 000, мына ак туяктары бар. Бул ат болсо 70 000 сом. Ат салыш болуп атат, кызып атат. Мына 80 миңдик бышты дагы чакан эмес экен. 70ке берем деп атышат ошол быштыны. Жанагы 100 миңдик ат бул жерде соода болуп атат, азыр сооданы көрөбүз, туугандар. Ачыгын айтып атыр. Не кылды? Мен көргөм. Жанагы 100 миң сомдук атты 68 000 сомго тарс эле деп сурады, бирок 75 000 сомго дагы кем болот деп бербеди. Ушул ат болчу. Мынакей. Ушул тай экен, кунан тишин буза элек экен. Ошондо кунан боло элек бул. Атасы российский жылкылардан экен, энеси өзүбүздүн бээлери дейт. 130 000 сом кеми бар. Мынакей, бул жакшы бышты экен. 80 000 сом дейт. Бул аттын баасы 65тен 70 000 сомго чыкты, туугандар. Дагы эле соода жүрөйүн деп атат, дагы кызыйын деп атат. Дагы канчага чыгат экен, азыр сиздер менен чогуу билебиз. Мынакей, базар 73 000 сомго чыгарды бул атты. Нары жакта аксакалдар 75 000 сом бересиң, аласың деп атышат. Бирок ээси ага көнөбү, көнбөйбү, азыр чогуу көрөлү сиздер менен. Бер салсын. Атты көрүп жүргөнсүң. Беш берден как болду. Эй, мен айтканга как. Болмаса беш берден как коёр. Беш бере. Айста мында да бер. Мана 5000 бересиң. Болду. Оолар айтып атканга ыраазы. Балым жакшы. Балым жакшы. Ошон үчүн. Элдин баарын топтоп койду бул ат. Мынакей, туугандар, соода аябай кызып атат. 77ге бересиз. Жок. 77 000 сомго чыкты. 80 000 сомго чыкты. Эртең 27си Биз барабыз, өкөйдөн барабыз. Өкөйдөн барабыз. Алып алып өзүм эмчи кылсам, ондо. Барабыз. 80 000де турат. 80 000 сомго мына жанагы ат сатылды, туугандар. Көк футболкачан жигит алып кетти. 27 күнкү улакта минебиз дейт. Саттыңар беле деп. Кайра дедим. Ушул кунан 53 000 сомго алыныптыр. Каяктын кунан экен? Көрдүңкү. Кызыл Ордо. Бул тайды соода кылып атышат. Ушундай тайлар бул базарда 30 000 сомдон деп атат экен, кеми бар. Ушу теңдүү тайлар. Ушул эне бала бээ 55 000 сом болуптур. Мына ушул келте тай экен. 35 000. Канчага сурады, бербей койдуңуз? 31,5га турат. 31,5габы? Жош айыл өкмөтүнүн келте тай экен. Мына ургачы байталдар экен, 40 000 сомдон экен ушулар. Мына уйдун баасын сурап көрөлү. Торпок эркекпи? Ургачыбы? Канча деп атасыз? 65 атасы. 65. Канчаны тууган? Экинчи баласы. Экинчи болсо. Төрттө. Билсең, ашып кетти. Сүттү канча берет? Сүтү 6-7 литр бар баласы. 7 литр барбы? Эгер көрүн ага. Оны акам колду сурап атат да, ошо акам. Канча берди? Канча Низам акам мага канча беришти? Нече берди базар? 55ке бербедиңиздерби? Бул порода окшойт а? Бул Бишкек. Бишкекский порода. Сүтү берет каласа. Сүттү канча, 15 береби? Билем, 15ке жетпесе керек, э? Торпок эркек экен, 75 000 сом. Желин толугу. Уйду канча деп атасыз? 60 деп атам, 52 бербейт. 52 бербей атасызбы? Торпок эркек болчу? Бугач. Ургачы. 52 чакачылык кылып отур. Канчаны тууган экен? Төрттүк тууган. Төрттү тууганбы? Өзүңүздүкүбү? Канча сүт берет? Укам торпогунан калып 4 литр алып саап алам дейт эле аялым. Айым торпогумдан көрсөң, торпогуна канча калтырат эми аялым, мен билбейм да. Торпогу чоң экен, а? Чоң экен торпогу. Канчаны тууган бул? Төрттүбү? Төрттү тууган экен, 55 000 сом экен. Торпоктору эгиз торпок. Эркек ургачы торпоктор? Бирөө эркек, бирөө ургач. Канча болду? Эгиз окшойт. 55 000 сом болуптур. Мына торпок тартылыптыр 23,5 миң сомго. Ургач торпок экен. Эй, 200 сом бай. 200 сом коюп бер, жок дегенде. Ушул алты бука торпок соода болуп атат экен, тай торпоктор. 150 канчага экен, азыр точносын соода бүткөндө айтабыз. Эркек букалар. Кая болбосун. Алтоо 156 000 сом болуп тур. Ошондо азыркы жаштагы торпоктор 26 000 сомдон сатылды. Мына бука 54 000 сом болуп тур. Наркы жетелеп кетип аткан 51 000 сом болуп тур. Бирдин ангус породасында бука экен, 112 000 сомго берилиптир. 112 000 сомго берилиптир туугандар. Сүт чыгар экен да. Канчадан сурашты? 33төн, 34төн сурап. 3400дөн сурап атышабы? Эчкини канча деп атасың? 3,5 кам. 3,5. Бул эмне? Такабы? Серке. Серкеби? 3,5 миң сом кеми бар. Канчага сурады, бербедиң? 2900 басады. Үчкө берем. Үчкө бересиң болушу, а? Ушулар 4,5 миң сом дейт. 3200 сомго бербедим деп атат. Мына козуларды канчадан деп атасыз? Аке, канчадан деп атасыз? Канчаны аласың? Мисалы үчүн мыналар, кызыл канча? Алты кам. Алты ками барбы? Бар козулар да? 3 айлык козулар. 3 айлык козулар. Немеби? Породабы? Не деген? Мен баягында гитардан нетип аргынашылган. Аргынашылганда, мына гисарга окшош түспөлдөшүп кетет экен, а? Канчадан сурап атышат? Ар кыл сурап атат. Ар кылбы? О, чекеде үчөөнү 6 миңден сурады. 6 миңден сурап бербедиңизби? Жок. Үчөөнү, булар эң чоң бар. Булар да? Мынакей, достор. Булар канчадан сурап атасыз? 7ден деп атам. 7ден ба? Канча айлык булар? Быйылкы да. Быйылкы козулар да? Союшка, а? Олар канча? 7ден бери. 7ден. Мынаны канча дедиңиз? 10 700гө алып бер. 10 700гө алып турбу? Коюндан коркма. 5 миңден дейт. Отур ha. Отур. 47. А, 47. 4700 экен шырбаздар. Бул жерде мындай метиз койлор чыгыптыр. Баасы 5,5 миң сомдон кеми бар дейт. Козулар экен. Мына дүрбүлөр канча экен? Дүрбүл 3000 адам ками. 3000 сомбу? Көрөм. Урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары, каттала элек достор. Учкун мал базарын силерге тартып көргөзүп бердик. Жылкылар жакшы сатылды. Эртеңки базарларга эмнелерди тарталы? Комментарийге калтырыңыздар ой пикириңизди. Бүгүнкү көргөзүүнү соңуна чыгарабыз. Ушул экөө 3400 сом болуптур. Андыктан саламатта калыңыздар. Келерки көргөзүүгө чейин аманчылыкта жолугушалы. Teker teker.